Биздин Кыргыз Республикасында жазылып турган кытайча жазуулар мага жакпайт. Мен ушуну айтайын дедим. Азыр мен Ташиевдин же Мадумаровдун же Атамбаевдин фейк эмесмин. Мен НПО дагы эмесмин. Бирок мага менин мекенимде, менин Кыргызстанымда кытайча жазылып турган жазуулар жакпайт. Буга чейин Дайырбек Орунбеков деген ушинтип адамдарды коркутуп кетти, ушундай башка тилдеги жазууларды чыгаргандар камаласыңар деп. Анан мен бул жерден Дайырбек Орунбековго кайрылып кетем. Антип бирөөнү коркутпай эле кой. Мен жеке өзүм эч кимден коркпойм. Тилим үчүн, жерим үчүн, мекеним үчүн мен камалып кеткенден коркпойм. Кээ бир журналисттер чалып коркутат, өзүңөн көр, анан мен сага эскерттим дегендей кылып. Биздин баш мыйзамда жазылып турат. Ар бир адам өз ой пикирин эркин билдирүүгө укуктуу деп. Мен ошол укугуман пайдаланып айтып атам. Мен мага жеке өзүмө менин Кыргыз Республикасында, менин мекенимде, менин жеримде, менин элимде кытайча жазылып турган жазуулар мага жакпайт. Анан экинчи айта турган нерсе, бул жерде буга чейин мен дагы улуттаралык кастыктык озуттуу деген берене менен камалып чыккам. Азыр дагы сотум бүтө элек, мен эч жака кетпей тил каты менен жүрөм. Антип биздин айрыкча кыргыздарды могу силер чыгарып аткан эжелердин, байкелердин көбү деген мен тааныйм, алардын көбү элге күйгөн, жерге күйгөн мекенчил эле адамдар. Алардын баарын фейк деп чыгарып турсаңар. Анан антип бирөөнү айрыкча кыргыздарды түрмө менен камайм деп коркутканды токтотуш керек. Андан көрү бирөө айткан кишини коркутпай ошол нерселерди оңдош керек. Бизде мыйзам бар, мамлекеттик тилде жана расмий тилде жазылсын деген. Ошол кытайча жазууларды алып туруп деген ордуна кыргызча жазыш керек. Кемчиликти оңдош керек. Анан айткан адамды каматып ем, минтип ем, тигинтип ем, өзүң өңгөр деп коркутканды токтотуп. Кыйналып атам. Мен жашагым келип атат. Жарым жашоомдо болсо да жашагым келип атат. Жакшынакай жашап кетким келип атат. Ар бир күнү кыйнала берип, чарчап өз жашымда түбөндө уже ыйлай берипчи. Бул эжебиз узак убакыттан бери ушинтип кыйналып диализ аппаратта жаткан учуру. Аллах ыраазычылыгы үчүн ушул эжекебиз дагы чет өлкөгө чыгып, ушул бөйрөгүн операция кылдырып, пересадка кылдыруу үчүн чоң суммада каражат керек экен. Ушул реквизиттерге колуңуздардан келгенче салымыңыздарды кошуп кетиңиздерчи. Аллахым шифа берип, ушул эжекебиз дагы бутуна туруп, балдарынын пешенесине бар болсун. Реквизиттер калтырганбыз туугандар. Баяман деп чыгат, Мбанк, ушундай да Сбербанк Бактияр А деп чыгат. Колдон келген жардамыңыздарды ушул реквизиттерге салып, туугандар таратып кетиңиздер видеону дагы. Жакын ортолукта ушул операцияга барыш керек экен. Ушул бөйрөгүнөн пересадка болуп операция болот. Азыркы учурда аябай кыйналып ушул аппаратта жаткан учуру. Отман кешиңиз менен Атужаным Айгерим Жаныкул күнү бою болгон маанилүү кабарлардын топтомун сунуштайбыз. Министрлик кабинети коомдук талкууга чыгарган Кыргыз Республикасынын жер кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору коомчулукта кызуу талкуу жаратууда. Долбоор мамлекеттик менчиктеги жер тилкелерин улуттук инвестициялык жана мамлекеттик маанидеги долбоорлорду ишке ашыруу үчүн чет өлкөлүк инвесторлорго убактылуу пайдаланууга берүү тартибин жөнгө салууну жана өркүндөтүүнү көздөйт. Президент Садыр Жапаров дагы социалдык тармактагы баракчасы аркылуу бүгүн бул өзгөртүүлөрдүн себебин жана маани маңызын чечмелеп берди. Сөздү кабарчыбыз Айнус Касанбекова улантат. Расмий маалымат боюнча инвесторлорго берилген жер тилкелеринин жалпы аянты Кыргызстандын аймагынын 11%-дан да ашпайт. Бул аймактарга завод, фабрикалар, логистикалык борборлор, туристтик комплекстер жана энергетикалык объекттер курулушу керек болчу. Бирок долбоордун олуттуу бөлүгү бүгүнкү күнгө чейин ишке ашпай келет. Жерлерди 49 жылга ижарага алып алышып, бүгүнкү күнгө чейин эч нерсе курбай, пайдалануу укугун колдон колго сатып же жерди башка багытка буруп колдонгондор көп болуп чыкканын акыркы 5 жылда аныктадык. Ошондуктан ушундай жерлерди жөнгө салуу үчүн бул мыйзамды кайра карап чыгуу сунушталып жатат.
Президент белгилегендей, айрым инвесторлор узак мөөнөткө ижарага алган жерлерин жылдар бою иштетпей, ал тургай пайдалануу укугун башка жактарга өткөрүп жиберген. Натыйжада мамлекетке убада кылынган инвестициялар, жаңы жумуш орундары жана салык түшпөй, пайдасы болбой келген. Мындан улам ушундай учурларды жоюп, жерди пайдалануу эрежелерин кайра карап чыгуу сунушталууда. Бул мыйзамда 49-50 жылга чейин мурун эле бар болчу. Азыркы күндө өзгөртүүлөр киргизип аткан. Бул биринчиден эмнеге алып келет? Мисалы, бизде ижарага алат 50 жыл, аларды колдонбойт, иштетпейт, жөн эле турат, жатат. Азыркы күндө мына ижарага алгандан кийин ошол жерде эмне салыныш керек? Биринчиден завод, фабрикалар жана объектилер салыныш керек да. Бул түздөн-түз жумуш менен камсыз кылыш керек. Түздөн-түз ошол жерде биздин жергиликтүү жашоочулар иштеш керек да. Бул биринчи кадам. Экинчи кадам, жер жөн эле жатпаш керек, салык алып келиш керек. Салыктан төлөнгөндөн кийин ошол жерлер жакшы иштетиш керек да. Үчүнчүдөн, биз эң негизги максат кимиси болбосун, биздин жарандар болобу ижарага алса, же чет өлкөлүк инвесторлор болобу, айырмасы жок. Ошол жер кодексинин негизинде жумушту алып барат, мыйзам чегинде иштерди аткарат. Өлкө башчысы Кыргызстандын жерлери сатылбай турганын баса белгилейт. Бирок жаңы өндүрүштөрдү ачып, жумуш орундарын түзүү үчүн инвестиция тартуу зарыл. Биз жерлерибизди сатпайбыз, бирок инвестициясыз мамлекетти өнүктүрө албайбыз. Мына ушуну эстен чыгарбагыла. Биздин максат жерлерди Кыргызстанга пайда алып келгенде иштетүү. Завод курулса, элибиз иштейт. Логистикалык борбор курулса, ишкерлерибиз товарын экспорттойт. Туристтик объектилер курулса, аймак өнүгөт. Электр станциялары курулса, өлкөбүз электр энергиясы менен камсыз болот. Мыйзамды сактап, Кыргызстанга капитал, технология, өндүрүш жана жумуш орундарын алып келген инвесторлорго эшигибиз ачык болушу керек. Улуттук инвестиция агенттигинин маалыматына ылайык, ар бир инвестициялык долбоор белгиленген талаптарга жана мөөнөттөргө ылайык ишке ашырылышы керек. Инвестициялык долбоор ишке ашып аткан учурда биз катуу талап коебуз. Бул экологиялык көзөмөлдү мындай эске алуу боюнча, анткени бизде талаптар жогору ошол боюнча. Анан жалпысынан жаратылыштын өзгөчөлүктөрү бар бизде, ошону эске алуу менен. Анан эң негизгиси ошол жергиликтүү калк менен тыгыз иштешүү, жергиликтүү калктын да маселелери болгон учурда аларга көмөк көрсөтүү. Анан ошол эле кезде өздөрү алган милдеттенмелер, бул эми ошол заманбап технологияларды колдонуу боюнча, анан ошол жумушчу орундарды түзүү боюнча, салыкты так төлөө боюнча биз ошондой талаптарды, милдеттенмелерин алдыртабыз, анан ошонун талап кылабыз. Өлкө бийлиги инвесторлорго берилген жерлер натыйжалуу пайдаланып, жалпы элдин бакубат жашоосу үчүн иштеши керек деп эсептейт. 2020 жылга чейин тышкы карыз ички дүң продукциянын 120%-ын түзүп келген болсо, бүгүнкү күндө жалпы карыз ички дүң өнүмдүн 39%-ын түзөт. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров кызуу талкууланып жаткан маселелер боюнча коомчулукка жасаган кайрылуусунда билдирди. Ал ар бир өлкөнүн тышкы карызы ички дүң продукциясына карата өлчөнөрүн эске салды. Көп эле мамлекеттер ИДПнын көлөмүнөн 100%-дан ашып кетишкен. Биз аларды үлгү кылбашыбыз керек деген президент бул санды эң көп болсо 50%-дан ашырбаш керек деген тапшырманы өкмөттүн алдына койгонун айтты. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу менен дүйнөгө жол ачылат. Мындай пикирин мамлекет башчысы Садыр Жапаров билдирди. Айтымында аталган темир жол курулуп бүтсө, биз туюк өлкөдөн транзиттик өлкөгө айланабыз, Кытай менен дүйнөнүн ортосун бириктиребиз. Экинчиден, транзит үчүн бүгүн кумтөрдөн алган кирешедей эле түбөлүк киреше алабыз. Ушул жолду салууда биз чет өлкөлүк адистердин жардамына муктажбыз. Өзүбүз курабыз деп отура берсек, биздин адистерди даярдоо үчүн ондогон жылдар кетет. Убакытты күтпөстөн баштадык. Бул жолдун бүтпөй калышына кызыктар тараптар көп. Арасында ички терс күчтөр дагы бар. Бирок биз мамлекеттин келечеги үчүн кандай гана күчтөр болбосун жеңил чыгышыбыз керек деп белгиленет билдирүүдө. Оштун Тоолу Чоңалай району барган сайын чет элдик саякатчыларды өзүнө тартып, жаңы туристтик локацияга айланууда. Жергиликтүү бийликтин маалыматында жайкысын 10 миңге чейин турист келүүдө. Учурда аймактагы эс алуу борборлору жаңыланып, шарттар жакшырууда. Аймактык кабарчыбыз Чоңалайдагы туризм тармагына токтолот. Мындан 5-6 жыл мурун Кыргызстанга 2-3 миллион турист келип жүргөн болсо, бүгүн алардын саны 13 миллионго жетти. Бул туурасында президент Садыр Жапаров соц тармактагы баракчасы аркылуу кайрылуу постунда жазды. Мамлекет башчысы туристтердин агымынын артышы, өлкө экономикасынын өскөнүн, Кыргызстандын аты дүйнөгө таанылып, саякатчыларды өзүнө тартып жатканын белгилеп, туризм тармагынын алдыга жылышы менен ИДПнын көлөмү да 4-5%га өсөрүн кошумчалады. Дүйнө өлкөлөрү өздөрүнүн мамлекетине туристтерди чакырып, жарнама кылыш үчүн миллиардтаган каражат колдонушат. Бизге болсо туристтер өздөрү агылып келип жатканына
сүйүнүшүбүз керек. Аларды жакшылап тосуп алышыбыз керек. Себеби ар бир турист ички дүң продукцияга салым кошот. Бул деген сөз ар бир турист ар бир кыргызстандыктын жакшы жашоосуна салым кошуп кетти деген сөз. Ошондуктан ар бир туристке кылдат, сый мамиле жасаңыздар. Кен байлыктарыбыз бир кезде түгөнөт. Туризм түбөлүк калат. Келечекте өлкөбүздү туризм багат. Ар бир кыргызстандык курулушта иштегиңер келбесе дагы туристтерди тосуп гид болуп иштегиле. Туризмди өнүктүрүүгө азыртадан салымыңарды кошкула. Учурда Оштун Чоң Алай району да туристтер тандаган аймакка айланды. Шарты катаалдыгына карабастан, жайкы сезондо чет өлкөдөн 10 миңдей турист келет. Аларды негизинен Чоң Алайдын кооз жаратылышы жана жергиликтүү элдин тоо койнундагы турмушу өзүнө тартат. Бул Кыргызстанга биринчи марта келишimiz. Кыргызстанга биринчи жолу келишибиз. Досторубуз чакырып саякаттап келдик. 3 күндөн бери конок болуп жүрөбүз. Сонун кооз жерлер экен. 13 саатта келдик шекелли. Хива шаарынан 13 саат жол жүрүп келдик. Бирок бул жердин табияты жолдун алыстыгын унуттурат экен. Мага абдан жакты. Тунук шаркыраган суусуна бир түшүп алдык. Эли меймандос экен. Кымыз ичип, казы эттен жеп, жыргап жүрөбүз. Жылына мага бир 120-130 турист келет. Этап келет. Ар бир жума сайын Оштон барып өзүбүз алып келип турабыз спринтерлер менен. Бул жака келгенден кийин тоого чыгып, Лелимпикке чыкканы чыгат 7130 метрге. Чыга албаган 5400дөн 6000 метрден кайтып кетишет. Баардыгы бирок өтө ыраазы болуп кетет да бул жерге келгендер. Чоң Алай районунда 3 айыл аймак бар. Анын ар биринде жайкы эс алуу жайлар иштейт. Маселен, Кашка суу айыл аймагындагы мына бул Лелимпик туристтик эс алуу жайы альпинисттерди кабыл алат. Соцсеттерге, интернетке реклама кылбастан иштеп атабыз. Если биз аз дагы соц тармактарга чыгарып аткан болсок, дагы да туристтердин, жергиликтүү тургундардын агымы көбөйөт. Анын үчүн эми биз мына жерде тейлөө сапаттарын жогорку деңгээлге алып чыгып, жерлерди кеңейтип, шарт түзгөнгө аракет кылабыз буюрса. Саякатчыларга шарт түзүү жергиликтүү бийлик тарабынан дагы колго алынууда. Быйыл райондук өнүктүрүү фонду 2 эс алуу жайын борборун жаңылап, орундарды көбөйтүү үчүн 2 миллион сомдон 4 миллион сомго чейин каражат бөлүп берген. Бул эс алуу борборлору өз кезегинде жергиликтүү бюджетке киреше алып келүүдө. Негизинен бизде жерлерди арендага алышат. Арендага эми 5 жылдык, 7 жылдык мөөнөттө арендага алышат дагы, анан ошонун негизинде булар ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Мына туристтик эс алуу жайларычы, анан налогторуну айында төлөшүп, биздин районго жакшы жардам болуп атат. Негизинен туризмди өнүктүрүү бардык эле Кыргызстандын эли үчүн эң пайдалуу жана керектүү деп ойлойм. Бийик тоолуу аймакка саякатчыларды кызыктыруу үчүн жол инфраструктурасын жакшыртуу менен жаңы туристтик маршруттарды түзүү ишмерчемдери дагы колго алынган. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузреков, Алото 24, Ош. Жалпы республикалык тестирлөөдө эң жогорку натыйжа көрсөткөн бүтүрүүчүлөр сыйланды. Аларга Кыргыз Республикасынын президентинин сыймыгы сертификаты жана баалуу белектер тапшырылды. Алтын сертификаттын ээлери өлкөдөгү каалаган жогорку окуу жайында билим алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Быйыл мектепти аяктаган Акинай Керимбаева жалпы республикалык тестирлөөдөн эң жогору упай топтогон бүтүрүүчүлөрдүн катарында. Бир ай мурда аны тастыктаган алтын сертификатка ээ болсо, бүгүн мамлекет башчысынын атынан берилген белектерди алып келип, ата-энесин кубандырып отурат. Кудайдан тиленип, ар бир намазыбызда да Кудайдан сурап, кызым өзү да 5 убак намазын окуп, Кудайдан дилеп, окуп, мына курстардан калбай барып атты. Кошумча курстарга эртең менен 6-да чыгып, кечки саат 7-8ге чейин кызым курстарга ташып жүрдүк да. Анан эми кызым дээринде деп коет го кээри баланы. Анан бул 1-класстан баштап эле негизи 4 алып көргөн кыз эмес. Мен азыр Кудайга шүгүр 5 балам бар. 5 баламдын 4-өсү тең ошондой окушат. Окуткан мугалимдерине алкыш айтабыз. Атайын даярдаган окуткан мугалимдери, курстары, ошолордун жардамы менен дагы жакшы ушул ийгиликке жетип отурат кызым. 233 балл дегенде алыш деле оңойго турган жок. Кызым аябай жакшы мээнет кылды. Үйдөн да бүт жумуштардан бошоттум. Эч нерсе жасатпастан только сабагыңды оку дедим. Сабакты окуду. Мектептен бир күн да калбады. Курстарын калтырбады. Аябай жакшы эмгек кылды. Химия биологияны да аябай жакшы окуду. Химия биология окуган курстан дагы эң алдыңкы орунду алды да. Алтын сертификаттын ээси эми өлкөдөгү кайсы гана жогорку окуу жай болбосун акысыз билим ала алат. Акинай медицина тармагында келечегин түптөгүсү келет.
Мен үчүн чындыгында алтын сертификат күтүүсүз нерсе болгон эмес. Анткени мен 1 жыл бою буга даярдангам. Мисалы үчүн мен ОРТдан чыккан эле күнү мындай 220-225тен ашык балл алганымды сезип тургам. Медакадемияга тапшырам деп чечкем. 10-классты аяктап жатканда врач болгум келген, мындай ойма келген. Бул белектер министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Адылбек Касымалиевдин катышуусунда ынтымак ордодо тапшырылды. Алтын сертификат алган 54 бүтүрүүчү менен бирге аймактардагы эң жогору натыйжа көрсөткөн 20 балага да Кыргыз Республикасынын президентинин сыймыгы сертификаты ыйгарылды. Жалпы республикалык тесттин эң жогорку көрсөткүчү менен балдар мындан ары билим ала турган окуу жайын тандап коюшту. Ар бири ар тармакта мыкты адис болууну, өлкөгө салым кошууну максат кылып турушат. Негизи көп даярдангандыгымдан алтын сертификатты алышымды күткөм, бирок республика боюнча эң жогорку упай алам деп күткөн эмесмин. Бул нерсе аябай күтүүсүз болду мен үчүн. Борбор Азиядагы Америкалык университетке бизнес администрация факультетине тапшырып койдум. Буюрса ошол адистикти аркалайм деп ишенем. Ошол 11-класска жаңы көчкөндө мен өзүмө алтын сертификат алам деген максатты койгон болчумун. Ушул 11-класс бою даярдангам. Я не ходил на курсы, я готовился сам дома. И в течение года работал репетитором по математике и по ОРТ. Я думаю, вот это помогло мне больше всего. Получил 232 балла на ОРТ. Уже поступил на программу бизнес-управления. Министрлер кабинетинин төрагасы мамлекет башчысынын куттуктоосун окуду. Каалоо тилекте билимдүү жаштар мамлекеттин келечеги, интеллектуалдык сыймыгы экени белгиленген. Силердин араңарда жаңы Кыргызстандын жаратмандары, акыл-көйлөрү, алдыга сүрөөчүлөр отурат. Эми турмуш жолунда мекенге кызмат кылууда кыялдануудан тартынбагыла. Анткени силер дүйнөнү өзгөртө ала турган муунсуңар. Колуңардан келет, анткени тамырыңарда улуу элдин каны бар. Ата мекенимди дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүнүн катарына кошом деген асыл максат коюп, кол жеткис бийиктерди багындырууга умтулгула. Бүгүн алтын сертификат ийгилигиңердин башаты болсо, мындан ары жетишкендиктер эгемен Кыргызстаныбызды дүйнө жүзүнө даңктай турган жеңиштерге айлансын. Мекен силерге ишенет, мен силерге ишенем. Баскан кадамыңар шыдыр, жолуңар ачык болсун. Ак жол силерге алтын сертификат ээлери. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич. Эң жогорку балл алгандар кадимки эле жалпы кыргыз массалык мектептердин ичинен, бул Баткендин областтык мектептен алды, областтык мектептен ошондой эле Кочкор районунан кадимки эле жөнөкөй мектептерден алды. Ошон үчүн бул биздин жасап жаткан реформа, президентибиздин демилгеси, бул айрым балдарга гана ийгиликтүү шарт түзбөстөн ар бир балага дүйнөлүк деңгээлдеги билим берүү системасына жакындатуу үчүн болгон аракеттерди көрүп жатат. Үчүн салыштырмалуу айтсак, былтыр 57 000 болсо, быйыл 69 467 адам тестке катышты. Кайсы бир жылдары математика боюнча көрсөткүчтөр эркек балдардыкы кичине жакшыраак болсо, азыркы жылдары бир 2-3 упайдын эле тегерегинде айырма болуп калат да. Окуу жана түшүнүү бөлүмдөрүндө кыздар көбүнчө жакшыраак көрсөткүчтөрдү көрсөтүшөт. Жогорку окуу жайында билим алуу үчүн 110 упай топтоо талап кылынат. Мындай натыйжага жалпы республикалык тестке катышкандардын 66%дан ашыгы ээ болду. Калыгул Асанбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри Эрлис Такумбеков Борбор Азия энергетикасы жоопкерчилиги чектелген коомунун өкүлдөрү менен Кочкор Ата шаарында мунайды кайра иштетүүчү завод куруу боюнча инвестициялык долбоордун жүрүшүн талкуулады. Долбоордун алкагында экологиялык стандарттарына жооп берген бензин, дизель, битум жана мотор майын өндүрүп, колдонулган майды кайра иштетүүчү заманбап завод курулат. Анын кубаттуулугу жылына 450 000 тонна мунай продукциясын түзөт. 300гө жакын жаңы жумуш орун ачылат. Заводдун биринчи этабын быйылкы жылдын күзүндө бүтүрүү мерчимделип жатат. Жыйында технологиялык жабдууларды импорттоо, улуттук экологиялык стандарттарды иштеп чыгуу жана курулуштун сапаты менен мөөнөтүн камсыздоо маселелери каралып, тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырмалар берилди. Эрлис Такумбеков министрлер кабинети инвесторлорду колдоону улантаарын, бирок бардык иштер мыйзамдарга жана эл аралык стандарттарга ылайык жүргүзүлүшү зарылдыгын белгиледи.
Кытай Кыргызстандын бийлиги менен сүйлөшүүлөрдө берген убадасынын негизинде күйүүчү майлоочу майдын биринчи партиясын Бишкекке жөнөттү. Бул тууралуу бүгүн энергетика министри Алтынбек Рыспеков билдирип, Кытай менен сүйлөшүүлөрдө жакшы чечимдер болгонун, министри кабинетинин төрагасынын орун басары атайын делегация менен коңшу өлкөгө барып, күйүүчү майдын көлөмү, жеткирүү мөөнөтү жана башка маселелер боюнча макулдашууларга жетишкенин белгиледи. Ошондой эле Кытай тарап жөнөткөн күйүүчү майдын биринчи партиясын жеткирүү боюнча логистикалык иштер уюштурулуп жатканын айтты. В принципе, первая партия уже пошла. Мы сейчас делаем логистику. Иш жүзүндө күйүүчү майдын биринчи партиясы жиберилген. Учурда жеткирүү боюнча логистикалык иштер уюштурулуп жатат. Жүк автотранспорт менен гана ташылгандыктан аны жеткирүү убакытты талап кылат. Министрлер кабинетинин төрагасы тиешелүү органдарга, анын ичинде транспорт, энергетика министрликтерине, бажы, салык жана башка кызматтарына товарды Кыргызстанга эч кандай тоскоолдуксуз киргизүүнү тапшырган. Бул багытта иштер алып барылууда. Кыргызстан менен Өзбекстан ортосундагы кызматташтык акыркы жылдары жаңы деңгээлге көтөрүлдү. Соода жүгүртүү $1 миллиард ашып, эки өлкө ортосундагы өз ара ишеним кыйла бекемделди. Мындай жагдай ири инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырууга дагы кеңири мүмкүнчүлүк түзүүдө. Toshkentga oshimiz Bishkekda tayyor. Kelib yeb qolinglar. Пало жөн гана улуттук тамак эмес, ал Борбор Азия элдери, анын ичинде кыргыздар менен өзбектер үчүн да эзелтен эле меймандостуктун, урмат сыйдын жана достуктун символу болуп келген. Пало үй бүлөлүк салтанаттарда, мамлекеттик кабыл алууларда жана эл аралык жолугушууларда дайыма дасторкондун көркү болуп келет. Палонун ар бир азыгы өз ордунда болгондой эле, дипломатияда дагы ар бир чечимдин да өз мааниси бар. Анткени аны даярдоо чыдамкайлыкты, өз ара түшүнүшүүнү жана так тең салмактуулукту талап кылат. Акыркы жылдары Бишкек менен Ташкенттин алакасы жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүлдү. Президенттер Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиевдин үзгүлтүксүз жолугушуулары ондогон жылдар бою талкууланып келген бир катар маселелерди чечүүгө өбөлгө түздү. Бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Өзбекстан өнөр жай, энергетика, транспорт, айыл чарба жана чек ара соодасы багыттарында биргелешкен долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашырып жатат. Эки өлкөнүн ортосундагы товар жүгүртүү өсүп, аймактар аралык ишкердик байланыштар кеңейүүдө, жаңы өндүрүш ишканалары ачылып, заманбап логистикалык каттамдар түзүлүүдө. Экономикалык кызматташтык стратегиялык өнөктөштүктүн негизги тиректеринин бирине айланды. Биргелешкен инвестициялык долбоорлор жаңы жумуш орундарын түзүп, өнөр жай кооперациясын бекемдеп, эки өлкөнүн ишкерлерине жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууда. Өзгөчө көңүл Борбор Азияны дүйнөлүк ири рыноктор менен байланыштырчу транспорттук коридорлорду өнүктүрүүгө бурулууда. Кызматташтыктын жаңы багыттары мамлекет башчылары тарабынан гана эмес, эксперттик коомчулуктун өкүлдөрү тарабынан да талкууланууда. Кыргызстан менен Өзбекстандын эксперттик кеңешинин кезектеги жыйынында эки өлкөнүн адистери саясий диалогту тереңдетүү, соода экономикалык байланыштарды кеңейтүү, биргелешкен инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу жана гуманитардык кызматташтыкты чыңдоо маселелерин карашты. Эксперттердин айтымында өнөктөштүктүн туруктуу өнүгүшү, үзгүлтүксүз пикир алмашууну жана узак мөөнөт чечимдерди биргелешип иштеп чыгууну талап кылат. Двухсторонние взаимоотношения с Республикой Узбекистан и нашей страны. Биздин өлкөбүз менен Өзбекстандын эки тараптуу мамилелери өзүңүздөр жакшы билгендей, акыркы 10 жыл ичинде өтө динамикалуу өнүгүп, туруктуу өсүү багытына түштү. Башкача айтканда, мындан 10 жыл мурда эки өлкөнүн ортосундагы соода жүгүртүү $10 миллион менен гана чектелсе, бүгүнкү күндө анын көлөмү $1 миллиард ашты. Сегодня узбекско-кыргызские отношения, они вышли на беспрецедентно высокий уровень. Бүгүн Кыргызстан менен Өзбекстандын мамилеси тарыхтагы эң жогорку деңгээлге чыкты. Эки мамлекеттин ортосундагы өз ара ишеним бекемделип, мурда кызматташтыктын өнүгүшүнө тоскоол болгон баардык маселелер жана пикир келишпестиктер толугу менен чечилди. Бул болсо бизге өткөнгө кайрылбай, келечекке ишенимдүү көз чаптырып, биргелешкен өнүгүү жана өз ара кызматташтык мейкиндигин курууга кеңири мүмкүнчүлүк берүүдө. Аймактык маанидеги эң ири долбоорлордун бири катары Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жолунун курулушу саналат. Бул магистраль чыгыш менен батышты байланыштырган жаңы транспорттук коридор болуп, жүк жеткирүү мөөнөтүн кыйла кыскартып, бүтүндөй аймактын транзиттик мүмкүнчүлүгүн арттырат. Долбоор акыркы ондогон жылдардагы Борбор Азиядагы эң масштабтуу инфраструктуралык демилгелердин бири катары бааланууда. Анын ишке ашуусу соодага, логистикага жана өнөр жай кооперациясына жаңы дем
берери күтүлүүдө. Эффект, значит, от реализации, будем так говорить, это будет негромко сказано, мегапроекта. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу сыяктуу ири долбоордун мааниси жогору. Бүгүнкү күндө курулуш иштери 2-жыл катары менен бекитилген графикке ылайык эч кандай кечигүүсүз жүргүзүлүп жатканын белгилөө зарыл. Бул долбоорго катышкан бардык тараптар үчүн кубанычтуу көрүнүш. Жалпысынан алганда, долбоордун натыйжасын Кыргызстан менен Өзбекстан үчүн гана эмес, бүтүндөй аймак үчүн кароо керек. Ал тургай Борбор Азия менен Кытайдын чегинде гана эмес, Евразия мейкиндигиндеги эң маанилүү стратегиялык долбоорлордун бири катары бааланууга тийиш. Бүгүн Бишкек менен Ташкентте жалпы тарых, бай маданият жана кылымдарды карыткан коңшулук гана эмес, биргелешкен долбоорлор, өз ара инвестициялар, транспорттук коридорлор жана Борбор Азияны туруктуулуктун, өз ара ишенимдин жана туруктуу өнүгүүнүн аймагына айлантуу максаты бириктирип турат. Ал эми жакшы бышкан палоо сыяктуу эле кыргыз-өзбек өнөктөштүгү да акырындык менен бекемделип, салт санаага болгон урмат, ар бир майда барат маселеге да кылдат мамиле жана узак мөөнөттүү жалпы жыйынтыкка болгон ишеним менен өнүгүп келе жатат. Айсулуу Асанбекова, Бакыт Кулчуманов, Чыңгызхан Калбердиев, Ала Тоо 24. Азыр эле келип түшкөн маалыматтардан министрлер кабинети 2026 жылга иш аракеттер планынын биринчи жарым жылдыгынын аткарылышынын жыйынтыктарын карады. Иш аракеттер планынын аткарылышы 80 иш чаранын негизинде бааланып, мамлекеттик органдарга берилген тапшырмалардын ийгиликтери жана кемчиликтери айтылды. Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Адылбек Касымалиев бул план мамлекеттин өнүгүүсүнө негизги стратегиялык документ экенин, ар бир тапшырма, ар бир иш чара жана ар бир көрсөткүч 2030 жылга белгиленген жалпы мамлекеттик максаттарга жетүүнү жакындатаарын белгиледи. Жылдын аягында 670 иш чара боюнча баалоо жүргүзүлүп, мамлекеттик органдардын жоопкерчилиги каралары белгиленди. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын Ордо калаадагы Мурас турак-жай комплексинде курулуш иштери соңуна чыгып калды. Август айынын аягында жаңы салынган 8 көп кабаттуу үй пайдаланууга берилип, 1000ден ашуун үй бүлө ипотекалык батирлерге ээ болот. Кененирээк кийинки сюжетте. Борбор калаадагы Кубанычбек Маликов көчөсүндө жайгашкан мамлекеттик ипотекалык компаниянын Мурас турак-жай комплексинде курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан маалы. Учурда 20 объект салынып жатса, анын 8-и август айынын аягына чейин бүткөрүлүп, пайдаланууга берилет деп пландалууда. Тактап айтканда, келерки айдын аягында жаңы салынып жаткан 24 кабаттуу үйлөрдөн 1100ден ашуун үй бүлө баш паналуу болгону турат. Учурда курулуш иштери дээрлик 90%дай аяктап калды. Азыркы убагыбызда мынакей көрүп атасыңар, монолит иши бүттү. Мына 2 блогубузда 2ден этажы калды. Бетон иши. Калган бетон иштин бардыгы бүттү. Мынандай сырт жагында кладка жүрүп атат, ичинде швагы жүрүп атат, отделкасы жүрүп атат, шпаклевкасы, кафели коюлуп атат. Полдорго, лестницаларга. Ошондой эле сыртында биздин өзүбүздүн кант заводдон чыккан цементтер фибролист деп коет. Ошол листтен анандай ТШП деп коебуз, ошо мына облицовка жасалып атат сырты ушул маалда. Азыр ошо жана тапшырыла турган 8 блок мына 90% бүтүп калды. 4 этап менен курулуп жаткан ипотекалык турак-жайларда жашоочулардын ыңгайлуулугу үчүн заманбап унаа токтотуучу жайларда салынып жатат. Ошондой эле курулуш жетекчисинин айтымында калган 12 объект 2027 жылы бүткөрүлгөн соң ипотекалык турак-жайларды куруу иштери аймактарда, анын ичинде тоолуу райондордо да улантылат. Парковка мына парковканы биз баштап котлованын казып келе жатабыз. Бул экинчи парковка. Бул ушул 27 жылда тапшырылат. Мына ушулардын бардыгы, мынанын бардыгы эсептеп келгенде өзүнүн курулуштун нормасы бар. Норма выработка деп коет. Ошо нормадан анан календарный графигибиз бар. Ошо түзүлгөн календарный график боюнча ошо 27 жылга өтөт экен да. Мына болсо, значит, парковка подземный, жердин астында 2 этаж, 2 кабат парковка. Мына үйдүн аркасында дагы 2 кабат подземный парковка бар. Ордо калаадагы Мурас турак-жай комплексинде жалпысынан 39 объект жайгашкан. Курулуш иштери толук аяктагандан кийин комплекс жалпысынан 5000ге жакын үй бүлөнү турак-жай менен камсыз кылат. Гүлкайыр Масиитова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24 каналы. Ысык көлдүн Тоң районунда багылган ак топоздор эми расмий түрдө Кыргыздын жаңы асыл тукум породасы катары таанылды. Бийик тоонун катаал шартына көнгөн эттүү чыдамкай ак топоздорду 88 жаштагы Таштанбек Акматов көбөйткөн. Эми бул асыл тукум жаныбарды көбөйтүү жана жайылтуу иштери мерчемделүүдө.
Деңиз деңгээлинен 3800 метр бийиктиктеги Тоңдун сырт өрөнү. Мына ушул жердеги шор участогу ак топоздордун мекенине айланды. 20 жыл мурун ак топоздун бир мамалагын багып баштаган Таштанбек Акматов бүгүн алардын санын 540ка жеткирди. 88 жаштагы фермер дал ушул малчылык менен совет маалында социалисттик эмгектин эки жолку баатыры болгон. Учурда кыргыз эл баатыры наамынын ээси, сүйгөн ишин дагы да болсо улантып келе жатат. Бир эле чоочун букадан келип бир топозго кошуп койсом, ошондон эркек ак мамалак түштү. Ошондон ошого бир баштан чоңойтуп отуруп ушаа келди да. Бир баштан ушунча санга жеткиргенден кийин албетте бир топ эмгек кылганды белгилеп турат да. Карыянын айтымында ак топоздун артыкчылыгы анын түсүндө. Аптаптуу күндүн ысыгына ак жүнү менен туруштук берет. Мындан тышкары эттүүлүгү жана сүттүүлүгү да жогору. Ургачысынын таза салмагы орто эсеп менен 318 килограммды түзөт. Дары чөптөрдөн башка эчтеке жебейт. Колдон эчтеке жебейт. Анан бул аскага көнгөн мал жапай канчалык бийикте аскада болсо, ошол чөптү жейт дагы мунун ушундай касиети бар. Ошондуктан мунун жагымдуу жагы эти илгери күчүн агылда жумшаган үйрөтүп алып, мунун туягы орустакага окшоп келип, музда көп тагаланбайт. Ушундай жагдары бар. Мына комиссиянын жыйынтыгы менен, толугу менен эми сиздин ушунча кылган мээнетиңиз мына буйрук менен тастыкталды. Ак топоздорду селекциялоо багытындагы көп жылдык мээнет акталды. Расмий түрдө кыргыз ак топозу деген өзүнчө асыл тукум статус берилип, мамлекеттик каттоого алынды. Жеринде министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайрыштуу өнөр жайы министри Эрлис Акунбеков жетектеген жумушчу топ барды. Эми биз мындан ары ушул ак топозду өзгөчө көңүлгө алып, ушундай оор шартта, же болбосо жайлоодо 3000 метрден бийик жерлерде көбөйүштүрүү багытында программаларды ишке кабыл алабыз. 3%дан берилген жеңил насыяларыбыз бар өкмөт тарабынан. Ушул багытта ак топозго дагы өзгөчө көңүл бурулуп, өзгөчө жумуш алып барылат. Ушул адаптациялык сапат деп коет да. Бул деген ушул чөйрөгө мындай айтып атканда иммунитети да, адаптациясы да күчтүү процесси болгон малды чыгарыш керек да. Ушул чөйрөдө мына азыр тиги климат өзгөрүп атат. Азыр мындай оорулар көбөйүп атат. Ушуга туруштук берген малды чыгарганга аракет кылышты да. Анан ушул максатка жетишти. Эми кыргыз ак топозунун жүнүнөн киреше табуу максаты коюлууда. Адистердин айтымында анын тыбыты кашемир өндүрүүгө баалуу чийки зат. Ошондуктан асыл тукумду көбөйтүү жана жайылтуу иштери пландалууда. Буюрса, Кыргызстанда дагы бир жаңы кыргыз ак топозу деген парода пайда болду да. Дүйнөдө топоздун жүнүн иштетет. Бул жүн аябай жылуу жүн болуп эсептелинет. Суукка туруктуу болуп, аябай бышык болот. Эми келечекте бул жүн иштетилсе, бул дагы өзгөчөлүк болот. Анткени ак менен каалаган өңгө боеп алса болот да. Жаңы породанын мамлекеттик каттоодон өтүшү улуттук генетикалык ресурстарды сактап, асыл тукум мал чарбасын өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Мындан сырткары бийик тоолуу аймактардын туруктуу өнүгүшүнө жана Кыргызстандын агроөнөр жай комплексинин экспорттук потенциалын кеңейтүүгө өбөлгө болот. Гүлбарчы Молдоева, Сталбек Саманчиев, Нурлан Чойбеков, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу. Ысык көлдө мыйзамсыз балык оолоочу торлордон жана таштандылардан тазалоо иштери акыркы жылдары үзгүлтүксүз жүрүп жатат. Мамлекеттик органдардын биргелешкен аракети натыйжасында көлдүн түбүнөн 100 миңдеген метр эски торлор чыгарылып, мыйзамсыз балык оолоого каршы көзөмөл күчөтүлдү. Көлдүн экологиялык абалын жакшыртууга багытталган бул иштердин жыйынтыгы кандай? Толугу менен кийинки сюжетте. Акыркы 4-5 жыл аралыгында Ысык көлдө эски синтетикалык балык оолоочу торлордон тазалоо иштери үзгүлтүксүз жүргүзүлүп келет. Бул иштер өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин суучулдар кызматынын кызматкерлери, Ички иштер министрлигинин туристтик экологиялык милициясы жана Экотех көзөмөл кызматынын кызматкерлеринин биргелешкен аракети менен аткарылууда. Ички иштер министрлигинин туристтик экологиялык кызматынын маалыматына ылайык 2026 жылдын 1-жарым жылдыгында эле Ысык көлдүн акваториясынан 157 миң метр эски тор жана 5 миң тонна таштанды чыгарылган. Мындан тышкары көлдүн түбү атайын тырмагыч техникалардын жардамы менен тазаланууда. Мына бүтпөдү 600.
600 бүттү. 7-си бүттү. Жаратылыш министрлигинин көл регионалдык башкармалыгынын жаратылыш сакчылары дагы көлдү эски торлордон тазалоо иштерин жүргүзүшүүдө. Мыйзамсыз салынган браконьерлерден калган эски торлорду Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин суучулдар кызматы тарабынан жыл башынан июнь айына чейин көлдөн 55.500 метр тор жана 4.305 килограмм ар кандай таштанды чыгарылды. Ошондой эле ушул мезгил аралыгында 69.316 гектар суу аянты тазаланды. Мындан сырткары өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин суучулдар кызматы Соң көлдөгү тазалоо иштерин дагы жигердүү жүргүзүп келишти. Ал жактан суучулдар суунун түбүнө 9 метр тереңдикке чейин түшүп, суу астынан жалпы 16.500 метр узундуктагы балык улоочу синтетикалык эски торлорду чыгарышты. Дал ушундай эле биринчи жарым жылдыктын жыйынтыгы боюнча жаратылыш министрлигине караштуу экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматынын кызматкерлери тарабынан өлкө аймагындагы суу объектилеринде жалпысынан 160 рейд өткөрүлүп, 86.550 метр синтетикалык тор жана 1655 килограмм таштанды чыгарылган. Экологиялык мыйзамдарды бузгандырга карата 320.500 сом өлчөмүндө административдик айып пул салынып, келтирилген зыян үчүн 953.000 сом өлчөмүндө доо коюлган. Анын ичинде Ысык көлдө 79 рейд жүргүзүлүп, 34.600 метр синтетикалык тор жана 905 килограмм таштанды чыгарылган. Токтогул суу сактагычында 51 рейд өткөрүлүп, 26.300 метр синтетикалык тор жана 500 килограмм таштанды чыгарылган. Ысык көлдө жана өлкөдөгү башка көлдөр менен суу сактагычтарды тазалоо иштери өлкө башчысынын тыкыр көзөмөлүндө жүргүзүлүүдө. Табиятты өзгөчө Ысык көлдөй баа жеткис мурасты таза сактоо ар бирибиздин жоопкерчилигибиз жана ыйык милдетибиз. Тоолуу райондордо сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлиги жарыялады. Ага ылайык 21 июлдан 25 июлга чейин күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу өлкөнүн тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүү, суу ташкыны коркунучтары бар. Министрлик жарандардын аба ырайына байланыштуу маалыматтарга, Кырдаалга көңүл бурууга жана кооптуу аймактарда этият болууга чакырат. 30 жыл ичинде А-банк миңдеген кыргызстандыктар үчүн жөн гана каржы мекемеси эмес, ишенимдүү өнөктөшкө айланды. Айылдагы чакан чарбадан тартып үй бүлөлүк ишкерликти, өндүрүштү жана кызмат көрсөтүү тармагын өнүктүрүүгө чейин банктын каржылык колдоосу миңдеген адамдардын ийгилигине жол ачты. 30 жыл ичинде банк Кыргызстандын экономикалык өсүшүнө салым кошкон ири универсалдуу каржы институтуна айланды. 1996 жылы Кыргыз айыл чарба финансы корпорациясы катары негизделген А-банк алгач элет жериндеги дыйкан фермерлерди колдоо максатында түзүлгөн. Жылдар өтүп, өлкө экономикасынын талабына жараша банк жаңы багыттарды өздөштүрүп, бүгүнкү күндө калктын жана бизнестин баардык тармагына кызмат көрсөткөн универсалдуу банк болуп калыптанды. Айыл чарбасын өнүктүрүү өлкөнүн экономикасынын негизги багыттарынын бири бойдон калууда. Бул тармактагы ишкерлерди колдоо үчүн А-банк жеңилдетилген жана ыңгайлуу кредиттик программаларды сунуштап келет. Руслан Эрматов банк менен көп жылдан берки ийгиликтүү кызматташуунун жаркын мисалы. Алгач үйүнүн короосунда аз сандагы мал менен башталган чарба бүгүн ири фермердик бизнеске айланды. Чарбасын кеңейтүү үчүн А-банктан насыя алып, алынган каражатты мал сатып алууга, сарай курууга жана өндүрүштү кеңейтүүгө жумшаган. Натыйжада бүгүн анын фермасында жылына 10 тоннадан ашык эт өндүрүлүп, мал чарбачылыгы үй бүлөсүнө туруктуу киреш алып келген ийгиликтүү бизнеске айланды. 2-3 касап иштесем, ошоларга жылына бир 10 тоннадан ашык эт берем. 10 тоннадан ашык менен өлчөп өттүм да муну багы. Неме кылып. Менде мына багы шарт болбосун жакты багы буну караш кыйын да. Мен ошого шартты жараттым да дагы эле. Эгерде шарттар бардыгы болгон болсо, районду жөн эле камсыздайм. А-банктын колдоосу айыл чарба тармагы менен гана чектелбейт. Бүгүн банк кардарлардын ар түрдүү муктаждыгына ылайык 57 кредиттик программаны сунуштап, турак жайдан тартып өндүрүшкө, кызмат көрсөтүүдөн соодага чейинки багыттарды каржылоодо.
Ишкер Сурмака Молдадимова буга ачык мисал. Ал Абанктан ипотекалык насый алып, мурда үй бүлөсү ижарага иштетип келген имаратты сатып алган. Бүгүн бул жерде маркет, кафе жана нан чыгаруучу цех иштеп, үй бүлөлүк бизнес туруктуу өнүгүп жатат. Мындан тышкары жергиликтүү тургундар үчүн жаңы жумуш орундарын түзүп, айыл экономикасынын өнүгүшүнө да өз салымын кошууда. Негизи биз чакан ишкердик менен баштаганбыз. Кийин чоң ишканага айланды ушул ишибиз. Бул жерде Айыл банктын көмөгү чоң, көмөгү зор бизге. Биз 40 миллион кредит алып, ушул магазинде сатып алдык. Бул магазинде сатып алгандан кийин ушул чоңойду, кеңейди, бардык нерселерибиз, оборотубуз дагы чоңойду. Бул жерде өзүмдүн 4 уулум миграцияда жүргөн, алар келип бул жерде иштеп азыр өз эмгектерин, өз тиричиликтерин кылып атышат, балдарын багып атат. Бүгүн Банк мамлекет менен өнөктөштүктө экономиканын артыкчылыктуу тармактарын өнүктүрүүгө багытталган 14 жеңилдетилген мамлекеттик программаны ишке ашырууда. Алар аркылуу айыл чарбасы, кайра иштетүү өнөр жайы, чакан жана орто бизнес, экспорт, энергетика, транспорт, газдаштыруу жана аймактарды өнүктүрүү сыяктуу маанилүү багыттар каржыланып келет. Банк санариптик трансформацияны активдүү жүргүзүп, кардарларга көрсөтүлүүчү кызматтарды жаңы деңгээлге чыгарды. Бүгүнкү күндө Абилинг платформасы, ошондой эле Береке, Zero жана Банк мобилдик тиркемелери аркылуу банк кызматтары аралыктан жеткиликтүү. Бүгүнкү күндө Банктын өлкө боюнча 41 филиалы, 58 сактык кассасы, 25 кошумча кеңсеси жана 4 мобилдик кассасы иштеп, Кыргызстандын бардык аймактарындагы кардарларга кызмат көрсөтүп келет. Эл менен бирге өсүп, мамлекет менен бирге өнүгүп келе жаткан банк өзүнүн миссиясын кылымдар бою улантат. Азырынча биздеги маалыматтар мына ушулар. Кызматыңыздарда мен Айгерим Жаныкул болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.